Assalamu alaikum, Toktogul rayonunun bakmaları, almasızları, yıl sayın ötközüldürgen Baktavat seminarımıza hoş geldiniz. Bu Baktavatta 2017 yıldan beri ötközüldürgen жатабыз. Baktavattın negizgi maksatı bizden dagı dıykanlarımız жаңы технология менен баг отургузуп, өзүнүн ички жеринде көп түшүм алып, экономикалык өсүш болсун деген максатта жүрөбүз да. Эми баг отургузуу боюнча айта турган болсок, турганда дүйнө жүзүндө адамдын бир башына өнүккөн мамлекеттерде 150'dön, 200'dön, 300'dön daraq tura gelse, mına uşu bizden mamleketimizde bir kişiye 8 ile daraq turu gelerken de çındırında bizde daraq turu az eken. Mına uşu daraqtan azdırızdan tuğanda globaldık, globalne потепление bizge öte ters təsirini tegizip, yerlerimiz kurğap, jayıklarımızдағы çöptör ösböy, ana içineyle жаңбыр жağsa, ошонун баардыгы ошо суулар ошол жерде турбай ылдый келип, мына ошо селден көп жабылып жатат. Мына биз деген жер кыртышын аябай мындай союз кезинде дагы, андан кийин дагы малды көбөйтүп, мал тебелеп, мына биздин жайыктарыбыз ошол себептен кургап жатат экен да. Анан мына союз бузулганда союз кезиндеги баардык бактардын почти 90%ын биз кезип отун эгип чыгабыз. 90%. Эски бактар жок. Эски баягы колхоздун деген кампасын толтурган алмалар жок. Булардын баардыгын биздин ошол жаратылышка болгон мамилебиздин жыйынтыгы акыры келип туруп жылдан жылга жылуулануу катуу таасир этип, биздин мына сууларыбыздагы азайып, жылдан жылга кургакчылык келип жатат экен да. Мына ушул процесстин баардыгын токтотуп калыш үчүн азыр ушул кезде мына кыргызстандыктардын ар бири жок дегенде 200'дөн дарак отуруш керек экен. 7 миллион киши эң эле аз дегенде 200'дөн дарак отуруш керек экен. Ошондо бизде Европанын, ошондо өнүккөн мамлекеттердин адам санына бөлүнгөндө ошол ар бир кишиге 200'дөн 250'дөн дарак туру келсе, биз ошол нормага жетет экенбиз да. Ошондо бир үй бирөөдө 5 киши болсо, 5 киши дегенде 1000 дарак отурулушу керек. 1000 дарак. Түшүндүңүздөрбү? Мына азыр бизде 1 миллион 300 000 гектар жерде элге бөлүнгөн, абай президентибиз бөлүп берип, ошол жерде иштетип келе жатабыз. Ошонун 840 000 гектары сугак, 850 000 гектар сугак болуп калды. Шартты сугаруу менен көбөйүп, сугак жерлер көбөйүп баратат экен. Анан 450 000 гектар кайракты жерлерибиз бар. Кайракты жерлерибизге ушул колубуздан келген арпа кудай айдап берсем, берки болсо сугак жерлерибиздин тең жарымына бизне малга чөп болсун деп беде экспорт люцерна септик экенбиз дагы. Болгону эффективдүү иштеткенибиз ушул 500 000 гектар жерде, ошол багыбыз да ошол жерде экен, арбыз да ошол жерде, пияз, картошка баардыгы ошол жерде экен да. Анан ФПС'дин жерин болсо, илгерки баягы мындай чиновник болуп иштеген биздин туугандарыбыз ошол ФПС'дин жерлерини почти 90%ын ошолор иштетет экен. Жылдан жылга эле конкурска катыштырбай эле ошол жерлер ФПС'дин жерин көбүнчө эле ошол мурдагы биринчи ошол 92-жылы бөлүнгөн бойдон эле бир фамилияда иштелип келе жатат экен. Ал жерлерге алар менен баягы эле ошол суб аренда кылып, бирдеме кылып ошол жерден акча чыгарып жүрүшөт. Мына ошол фонддун жерлерин дагы кайрадан карап чыгып туруп, иштете турган адамдарга эффективдүү иштете турган. Ошол жерден арпа эмес, 1,5 тонна арпа эмес, ошол жерде шарттуу сугаруу кылып туруп, ошол жерде жок дегенде 10 тоннадан, 20 тоннадан алма ала турган адамдарга бөлүп бериш керек экен да. Азыр ушул кезде Садыр Нуркожоевич бардык райондорго 500 000 гектар жерди район администрациясына дайындап, кунагысыз жайыктар деп элге бөлүп берди. Мына азыр
Her bir rayonda ошондой жердер конкурска коюлуp бөлүнүп атат. Силерде дагы барбы? Бар, силерде канча гектар? 13.000 гектар ванитеттүү төмөк жер бар. Кунамсыз жайыттар. Бөлүп берип атасыздар? Келгендерге берип атат. 13.000 гектар ушул топтогунда ванина отургузганы жерлер бар. Макул, эгерде кийин бак отургузамын деп, же балдарыңар ата жер табыңыз, Кудай кааласа мен Москвадан же Америкадан иштеп келсем, бир 10 гектарга бактын коюп ата дегендер аталар болсо, мына ушул жер департаментине, мына айыл чарба башкармалыгына кайрыла бересиздер, 13.000 гектар жери бар экен ушунда. Эми туугандар, азыр бизде шунчалык ушундай тенденция пайда болду. Биз өзүбүздүн баягы тетиги кунаксыз жер эмес, үлүс жер эмес, даже өзүбүздүн үйдүн жанындагы жерлерди иштетпей койдук да. Туугандар, бул деген азыркы технология менен бактыла турган болсоңуздар, 5 сотик жерге 60 көчөт батат. Азыркы типтеги алмалар 50 килограммдан 120 килограммга чейин алма берет да. Ошондо эгерде сиз 60 көчөт отургуза турган болсоңуз, 50 килограммдан алганда ошол жерде 3 тонна алма алынат да. Түшүнүңүздөрбү? Туугандарым, жанынча иштегени өткүлө. Мына Джонатан деген алманын высокорослый бар, среднерослый бар, карлый бар, супер карлый бар. Крипсандыкы дагы ошондой эле. Высокорослый крипсан, среднерослый крипсан, карлый крипсан и супер карлый крипсан бар. Булардын алмасында эч кандай айырма жок. Бирдей эле алма болот, жалбырагы дагы бирдей болот. Болгону биологдор тетигинен көп 1 гектарга көп батсын деп, ошодон көп түшүм алсын деп, аны деген укорачивать этип, анан тамырды стволго эмес, түшүмгө настроилип койгон да. Түшүндүңүздөрбү? Ушундай полукардик. Азыр бизде кардикке акчабыз жетпейт. Кардик жасаш үчүн, баарына грамотно жасаш үчүн $50,000 кетет да. Ал эми полукардикке $10,000 кетет. $10,000 менен жасап ала турган болсоңуздар, ал деген не? $10,000 тосмосуна, капельнига, көчөттүн өзүнө, ошол 3 основной эмеге $10,000 акча жетет. Эгерде алма отургуза турган болсоңуздар, 1 гектарга 1200 алма бар. 2-ге 4 схема менен отурат. Алмурут дагы ошондой, и би алма дагы. Семечкилер бардыгы 2-ге 4, калгандары бардыгы 3-ге 5 отургузулат. Ошон үчүн баардыгыңыздарда айтам, туугандар, кичке жерден баштаңыздар. Өзүңөрдүн кичинекей жериңиздерден баштасаңыздар, Кудай кааласа, ошол жерден үйрөнүп алгандан кийин чоң өзүңөрдүн огородуңарга чыгып, жакшы кылып бакманчылык кыласыңар. Эми азыркы сөздү ушул Байыркан айыл чарбаны колдоо борборунун ведущий агроному Абдиназар Салиевке беребиз. Абдиназар акем азыр силерге мына ушул именно токтогулга кайсы жер семирткичти колдонуш керек, канча нормада колдонуш керек, анан ошол жер семирткичтерди кайсы күндөрү сепкен жакшы, ошол боюнча анан одон сырткары дагы көптөгөн маалыматтарды берип, пункт коюп угуңуздар. Абдиназар аке, сөз сизде. Рахмат. Ассаламу алейкум. Урматтуу текандар, балгондар, көтөрүңүздөр. Мен аты-жөнүм Салиев Абдиназар, өзүм Бозорбогондо боломун. Иштеген ишим болсо, ошо Байыркан айыл чарбаны колдоо борбору деген жеке компания бар. Ошондо түштүк областары боюнча агроном болуп иштейм. Биз ар жылы дагы ушул ушундай жаз алдында семиналарды өткөрүп, текандарды өзүбүз тааныштырып, биз камсыздап аткан айыл чарба продукцияларын сунуштап беребиз. Биз ошол корпорация балгондар биримдиги менен чогуу, силердики айыл чарба баласында кеңдиги дагы ошондой чогуу семиналарды өткөрөлүп туруп, Баткенди шайласынан бери келатабыз. 20 күндөн ашып калды. Мына жаз эрте келген туруп, ошого жаздын тамын кыштан көрдүк. Баарыбыз ошо жаздын кала иштерине даярданып алсак жакшы болот. Сиздин райондо 1700 гектарга жакын жер аянт бар экен. Ошондон 2000 гектарга жакыны буудай экен. 800 гектарды тегерегин арпасы өбүлгөн. Жүгөрү 4000 гектардан ашык экен. Анан көп жылдык шоттор
Dedi espressat болып отырып 7460. Сіздер мал шаруа бағытына көбірек бағытталғандықтан шұқой төсіліктерін көбірек көтеретінсіздер. Бұл тоқтаулықтарын толық білесіңдер ме? Мен бұлай нелерін көрсем, тоқтауыл деңіз деңгейінен 2 километр биіктікте тұрады. Сіздерге қарағанда Морге назар болған судақ центрлері 200-300 метрге биікте тұрады. Демек, сіздердің тоқтауылдардағы ғалқарақтың көпшілік түрі, айсары өсіліктердің барлық түрі енен өсілік өсілкесіне алады. Ошоға мен бұқтап жылдан бері қаншамса дарылысы өстірген диқандармен байланысып кеңес беріп тұрамын. Үш қорғанның айлық интегралында Топкен айлық интегралында дарылы өстірген диқандарлардан жылдан жылға беруде болады. Сол көшбастан ай шаруадан ересен көйрек келе тұрған тармақтарды өсіру керек. Енді арпа будай сөзсіз керек, олардағы sevişimiz керек. Бізден Байдиқан жөнінде қысқаша айтып өтсем, Байдиқан ай шаруаны қолдау қоры 2009 жылы негізделген, 13 жылдан асып тәжірибеміз бар. Дүйненің 15 шақты мемлекетімен байланысып іс жүргізіп отырмыз. Birinci başında biz Canan Cesenişler'de kamçılığıyla işlegemiz. Ondan ahırında biz bulaşığımız geneyip, üründördü, kuruluk karajatlarda, artık biz milafırlarda, canavatlarda alıp belirtildiğinde özellikle veriyoruz. Ondan çıkara, bizim Bayli'den daha елге пайдасы тиіп тұрған тармақтар тұрып, ветеринарлық қызматтарды былтыр 2 айынан бастап кіргіздік. Біздің сатушы дүкендерімізде алдымызда сіздің районда жоқ, келешекте болады. Өзімізде шөтішкілікте, маукенде, базар болғанда судақ болады. 17 түрде мал шаруа препараттары сіздің ветеринар істейді. Онан дағы бір жаңалық кіргіздік. Былтыр жылы биолаборатория құрылып, биобластына. Бұл биолабораторияда емлелер бөлініп отыр. Энтомофагтар деп қоямыз. Пайдалы тұқымыз қалай. Біздің өсімдіктерімізге, жасылшаларымызға, бақтарымызға әртүрлі зиянкестер зиян келтіріп, ошолордон қорғап бере турган экограмма жана габропротон деген чымын пайдалуу туттар бар. Ошолорду биз чыгарып баштадык. Келечекте бир 5-6 түрүн чыгарабыз. Artık biteler var, ошондай курсалар бар. Ошолордун баары 5-6 түрүн чыгарабыз. Андан кийин бизде айыл чарба техникаларындагы биз чет өлкөдөн алып келип иштей баштадык. Европадан мындан 2 жыл мурда зерновый комбайнды алып келгенбиз. Эң акыркы технология менен жасалган. Анан былтыр болсо биз Кытай менен байланышып, Зумлеон деген чоң компания бар экен Кытайда. Сол компаниянын тракторлорун алып келип атабыз. Ал компания ирели тракторлор эмес, бүткүл шаймандарды, ай шаруа шаймандарын, экскаваторлорду, бульдозерлорду, жүк ташуу машиналарды, жанагыларды чыгарып берген. Кытайдын өзүнүндө ички базарында 1-орунда турат экен, ал эми дүйнөлүк базарда улардын продукциясы 4-орунда турат экен. Biz ошол Зумлеон деген тракторлорду алып келип диқандарга сатып атабыз. 90-63 баштап 263 чейинки түрлөр бар. Силердин токтоого 90 нуктаны алсаңыздар болот. Эң арзаны ошол 90-нуктар 31.800 сом доллар турат. Эми ошонча каражатты аны сатып алам деген адам табышы кыйын, төлөшү кыйын. Ошон үчүн биз Айбанк менен келишим түзүп, лизинг түрүндө берип атабыз. Мөөнөтүн 7 жылга койдук, ал эми процент ставкасы болсо 6% өтөп турат. Анан кайтарымы ошол Айбанк менен келишим түзүп атканда гибкий график түзүп алсаңыздар болот. Проценттин ай сайын эмес ставкага алсаңыздар болот. Ал эми жылдык жалпы төлөй турган сумманы
Sentябрь, октябрь, май айларына же декабрга чейин койсо албай болот. Себеби ошол мезгилде мал жайлоодон серип түшөт, сатсаңар жакшы болот, жыйнап аласыз. Элдин колунда жакшы болот турган жерге ошо шартташып, ошондой илгери отурабыз. Бул Жумлен тракторун алган адамга биз 2 жылдык заводской гарантия беребиз. Жоңгөрөөнөн башка тетиктер бузулган болсо, ошо заводдун эсебинен оң болуп берилет. Ondan sonra bizim hadislerimiz var. Hadislerimiz var. Mayın almasında, filtrin almasında, maylo gerek olduğunda kavar verseniz 48 saatin içinde Kırgızistan'da bazı çekiklerinde şeyin var bizim hadisler. Çok tekabüllerine göstermiyor. Eğer de algan traktör bozulup kalsa, аны оңдоп түзөп ишке салганга чейин дыйкандын иши токтоп калбасын деп мындай шарт белгилеп атабыз. Биздин ошол токтоого жакынкы базаларыбыз, мисалы үчүн базар болгон мокелдер боло турган болсо, сиздин бузулган техникаңыз оң болбосо, ошол жактан жаңысын алып келип туруп сиздин колуңузга беребиз, сиз иштетип турасыз, аны өзүңүздүн ремонттоп жүргүзгөндөрүн кайрылып кетебиз. Ушундай дагы жеңилдиктерди биз киргизип атабыз. Эгерде ошо Жумлен тракторуна кызыккан адамдар болуп калса, Рамазанда мен артында телефонума айтамын, байланышып биз менен иштесеңиздер мүмкүнчүлүк болот. Эми эң негизги биздин продукциялар болгон жер-сервистерге кайрыла турган болсо, жер-сервистердин 10 шарттуу түрү бар бизде. Азот жер-сервистер бар, фосфор азот аралашкан жер-сервистер бар, катаал жер-сервистер бар. Ошонун баардыгы туура болгондо биздин топурагыбыздын сүргүнүгү орнотуп, өстүргөн өсүмдүгүбүздүн жогорку кушмалыгында жетише турган ошол шарттарды түзүп берет. Жерде даярдоодо туугандар Орто Азияда окумуштууларыбыз эсептеп көрүп туруп, Орто Азияда 30га 30 тереңдиги 30 жарабайт экен, 50ге 50 да жарабайт экен. Эң минималдуу ким бактарак отургузам десе, ошол Средний Азияда. Бул тереңдиги 1 метр, узун туурасы 1 метр болуш керек. Эмне үчүн дегенде, биздин топурактарыбыз аябай катуу болгондугу үчүн, эгерде биз 30га 30 же 40га 40 кылып отургузуп кое турган болсок, ошол биздин дарагыбыз эң эле тез чоңойгондо 6 жылда 7 жылда чоңоюп анан кийин түшүп берет экен бизге. Эгерде биз бирге бир казып, тереңдиги бир казып туруп, анан ошол топуракка 5 килограмм МПК да коюп, бул деген калий, фосфор, азот курамындагы бар. Жер семирткич бар, МПК да бар. Ошодон 5 килограмм аралаштырып туруп коюп, анан кийин 10 килограмм Йогумуз анан 10 килограмм МПК аралашкан топуракты аралаштырып туруп, тамырды ошо менен көмүп туруп, анан ошого жан суу бере турган болсок, биздин дарагыбыз 2 жыл 3 жыл алдыга кетет экен, тез түшүнбөйт экен. Тамыр жайылуусу жакшы болот экен, аэризация деп коет, суу сиңимдүүлүгү жакшы болот экен, анан аба алмашып турат экен. Түшүндүңүздөрбү? Именно ушундай кылып отургузуңуздар. Бирге бир тереңдиги бир. Адам белгисине жарабайт. Сиз казып кетип атканда bir stolga okşaman bir plats bolot, öte kаттуу. Мына ошол плацтан өтө албай көчөт. Айланып жүрүп анан кийин тамыр күчтүү болгондон кийин жанагы жарып өтөт экен да. Бул 4-5 жылы жарып өтүп, анан роступ берет экен. Ага чейин 2 жыл 3 жыл жүрөт экен кодой. Эч өспөй. Түшүнүңүздөрбү? Ошон үчүн баарыңыздарга айтамын, мына бирге бир системаны өзүңүздөргө киргизгиле. Ким бак отурсам десе, топуракты казып туруп, эң эле аз дегенде 2 ай сыртта туруш керек экен топурак. 2 ай турганда жанагы күн тиеткен, шамал тиеткен, эгерде кыш боло турган болсо кар, жамгыр болуп туруп, топурак бышат экен. Бышкан топуракка отургузгандан кийин өтө сонун натыйжа болот экен. Түшүнүңүздөрбү туугандар? Ошону катуу кармаңыздар. Бирге бир, ошо эсиңизден чыкпасын, токтотуңуздар. Так, экинчи болсо сапаттуу көчөт тандоо. Көчөттү баткенден жүктөгөндө эле казып туруп жүктөп портерге салганда эле 4 сааттан кийин көчөт эме издеп баштайт да. Азык издеп ак тамыр чыгарат экен. Жанагы ак тамыр 4 саат өсөт экен, издеп азыкка албагандан кийин жанагы тамыр кургап калат экен. Жанагыны алып келип туруп отургузасыңар,
Çoğun tamırlar menen soktu, jıldırıp durup, köktörde деген дағы Сарадандан өтпей құрғап қалады. Мына отырғызған көчөттөрдүн тагдыры ушун менен бүтөт экен. Агротехникалык эрежелерин сактап алгандык үчүн ушундай болот экен. Көчөт деген местный болуш керек. Ошол жерден алгандан кийин 8 саат минимум уже мен жерге кириш керек экен. Анда портерде, ана машинеден түшүрүп, бир күн ана жерге жайып, бул жерге жайып, анан ошко алып келип, оштон Жалалабадтан Токтогулдан анан Таласка же Бишкекке алып барып саткан көчөттөр эчтемеге жарабайт экен да. Түшүндүңүздөрбү? Ошон үчүн местный гана питомниктен алыш керек экен, же болбосо холодильниктен алыш керек экен. Холодильникте Польшадан, Германия, Италия, Турциядан келген көчөттөр плюс 2 турат дагы холодильникке көчүрүп келип, бул жерде да холодильникте турат. Сіздер орынды даярдап келдіп, холодильниктен алып келіп отырып саласыздар. Эчтеме болбой, соны болуп өзөрөт. Анан кийин сапаттуу көчөттүн өзүнүн документи болот. Эгерде Европадан келсе, внезоновый вирусный безопасности деген документ болот, ар бир эмесинде биркасы болот. Деңизден келген момунча жерге отургуш керек, күндө световой ден момунчаны талап кылат дейт. Анан кийин жанагы влажность сууну кандай көтөрөт, бардыгын жазып берет дейт. А тияктагы баягы Өзбекстандан, Тажикстандын, Кыргызстандын көчөттөрүндө андай эме жок. Анан информация жок. Анан көчөттү бир жерге отургузгандан кийин, көчөт бир жерге отургузулат, себилет көчөт, ошол жерден көбөйөт, баягыдан сенсиядан чыгарабы, башкадан чыгарабы, жанагы жерден көчөттү алып бүткөндөн кийин уже 10 жыл жанагы жерге көчөт жасабаш керек, сепарат болуш керек. Buğday, жүгөрү, баягы фасоль, масоль бирдемени отургузуп, 10 жылдан кийин анан ошол жерге көчөт жасаса болот. А бизде болсо, ошол Баткенде, Оруско, Өзбекстан, Тажикстандарда 36 жылдан бери бир жерде көчөт жасашат. Ошон үчүн тагы асты көп, ошо жердин көптүн тамыр ала албай калат дагы, ошон үчүн өзүн кайтала албай калып туруп, алмалар майда болуп калып атат, бөлүктөрдүн ичине өзөк өсүп кетип атат, кайнолуулар болсо мериш болуп калып атат, жүзүмдөр болсо уруу чоңоюп кетип атат, шулардын баардыгы сепапарат жоктугунан. Түшүндүңүздөрбү? Кийин көчөт кана иштеткен болсо, 1 гектарда могу жерде иштеткенден кийин, алгандан кийин ал жерде арендага башка бирөөгө берип, башка жерден арендага алып көчөт жасаш керек. А бизде ондай болбой жатат. Ошон үчүн биздин сапатсыз көчөттөрүбүз Кыргызстанда өнүп өспөй жатат. Скарлет суппер Джеромини деген каттуу алмаларды отургуш керек, токтогулга. Сорттан болот. Малинаны мисалы үчүн жерге отургузса болот. А кызыл карагат болбойт деген күч байкалат. Ошон үчүн климатты тандоодо адашпаш керек. Карагат. Базарда аныктоо, базарда мисалы үчүн алманын килограммы 40 сом болуп атканда, малинанын килограммы 200 сом болуп атса, демек силер малина отургузушуңар керек. Малинага акцент коюш керек. Анан кийин жаңы типтеги ягодалар чыккан, аларды ушул семинардын жүрүшүндө айтып берем. Кийинки алмага койбой. Кайтар алма. Так, Редчиф, Golden Delicious, Granny Smith. Бул зимний алмалар ушул жерге болот, галавал менен пинклери бул жака болбойт. Кийинки алма Редчиф. Редчифке койгум. Редчиф алмасы Ташкент жакшы көрөт. Ташкенттер аябай жакшы көргөн алма. Кийин ушудан 1 жылдан мисалы үчүн 10 тонна алмасы болсо, башка эч жака барбай, балдарды Россияга барбай, ушул жерде жашай берет. Bundan 10 тонна алма алыш үчүн буга максимум 20 гектар жерден 20 сотик жетиштүү болот. 20 сотикке 240 алма батат, ар бири 50 килограммдан бергенде 10 тонна алма аласыздар. Редчиф алмасы. Bir tüvü 120 kilogramga çeyin alma berет. Bir tüvü. Küçüğüne girgende 9-8 yılı küçüğüne girer. Kardeş mi? Kolu kardeş. Biz jalan kolu kardeş satarız. Kardeşe biz... 2'ye 4. 1200 metre dengelinde şeyin oturursa bu öyle. Ola, Toktogul'un özüne daha bu oturursa bu. 1200'den çoğun da bu öyle. Kiyinki alma Golden Delicious bu sap-sarı alma olmuşak bu yerde. Onca sveti çıkmaya kalktır, sap-sarı olmuşak da bunu Bayınsan canına vardı. Kırgızistan'da, Özbekistan'da
Dünya жүзүндөгү больницалардын жанында сатылаттагы эң көп сатыла турган алма ушул. Кийинки алма Гренни Смит деген алма, бул Сибирдин алмасы. Сибирде bir күндө 1000 тонна алма сатылса, 800 тонна Гренни Смит сатылат. Бул темир составында темир көп, анан будан көп сок чыгат. Бул күзүндө сатылбайт. Бул холодильникте 2 айдан кийин холодильникте бушат. Өтө сонун сочный алма болот. Галавал менен Энгиледе бул өтө ысык жерлерге отургуза турган алма. Өкөрөлөр. Анан бул жерде айга жакшы болот. Мына Токтогулдун өзүнө bir alma otургузулуп, bir almanын baası 200 сом болду. Отур 250 сомдун розасы сатылды. Кандашым акырын. Мына айба эсме, айба экмек, айба лимонду үчөө тең ушул жакка болот, сонун болот. Бул жумшак айба жей турган нан бекин деп коет, өтө сонун, сочный болот. Биздин киялмаларга окшоп катуу болбойт. Анан бул Токтогулга Регина менен Кордия деген гилес болот. Калган гилестер түшпөйт бул жака. Регина, Кордия эки гилес Токтогулдун гилеси. Регинасы, анан Кордиясы. Эки гилес. Аябай жакшы болот, чоң калибрде болот. Оштуку кызыл кыяныкы, оштуку түгөнгөнү сиздики баа болот. Өтө сонун. Ысык көргө сиздикин алып барып жешет. Кийинки болот. Так, Рубиста, Фриция, Рубиста, Магадор, Мигадор, Халилоглу, Вандеркот, Юнисбек, Кабашет. Шул өрүктөрдүн баардыгы Токтогулга болот. Токтогул районуна шул өрүктөрдүн баардыгы болот. Эрте бышар, орто бышар, анан кеч бышар болот. Мына Фриция деген өрүк ушул Токтогулда июндун 10-орунда бышып болот. Рубиста деген өрүк Магадор, Мигадор, Халилоглу, Вандеркот чоң өрүк болот. Юнисбек, Кабашев, шулардын баардыгы үчөө курбай турган сорттор, анан калгандары майскийлер болуп эсептелип эрте бышат. Өтө даамдуу, жакшы нық өрүктөр, жакшы бышат силерге. Шабдалы, мына ушул шабдаллардын баардыгы болот, анан айлыкча экстрим 486 отургузула, октябрдын башында бышат. Октябрдын башында бышып, бул 1 килограммы 120 сомдон сатылат. Эң арзан сатылган. Мына Royal Glory, Blue Heaven тупту шапталы, Sweet Lady, Extreme Global, мына Extreme 486, Токтогулдука. Токтогулга эң сонун натыйжа берет, Токтогулдун өзүнө, көлдүн тегерегине ушул жерлерге өтө сонун натыйжа берет. Анан туугундар Токтогулдуктар алмурут эгесиңерби, алмурут барбы? Алмурут ооруп атабы? Мынау алмуруттар оорубайт. Булардын антибиотиги бар. Бир жолу дарылап койсоңуздар такыр оорубайт. Биринчиси Маргарита Марила, ар бири 400 граммдан болот. Чоң болот. Аябай чоң болот. Маргарита Марила деп жазылат. Экинчиси Вильям. Илгерки советский дүйшес бар. Ошол сок, Вильямс деген сок, дүйшес. Бул да оорубайт. Анан Хэрол Свит бул вообще оорубайт. Бактериальный ожог менен. Мына азыр конференция, Юнская красавица, анан Алгарка, Санта-Мария, ушулардын баардыгы ооруп калып атат. 5-6 жыл багасыз гүлүнөн жугат бактериальный ожог. Бир неделяда капкара болуп түшүп калып атат, шыпырылып. А бул өзү оорубайт. Аларга антибиотик чачып койсоңуздар болду, камап калат дагы. Бир жылда эмне жол чачып койсоңуздар, жылга түшүп бере берет. Мына ушул Токтогулга өтө сонун болот алмурут. Алмага караганда алмуруттун баасы 2 эсе көп болот. Мына ушул алмурутка көңүл бөлүңүздөр. Анан сливанын ушул 4 тең Токтогулга аябай жакшы болот. Бирөөсү кургайт. Стемдей дегени сушка болот. Куршап сливасынан 5 эсе чоң, аксыныкынан 3 эсе чоң, таластыкынан 1 эсе чоң. Геокилери 100 граммга чейин чыгып, чоң болот. 100 грамм. Өтө оор,
чоң болот. Тоқты тұқымдай болот. Чоң. Анан жакшы кургайт болот. Өтө соңу кургайт. Бул менен ошо беңгерка, аксынын беңгеркасындайлы 15 күндө кургайт. Мына желено дегени. Токтогонго укмуш болот. Суукту дагы бир аз жакшы көрөт. Анан буну холодильникте апрелге чейин тура берет. Ким холодильник куруп туруп ушудан жасап туруп, январь айында Москвага алып барса 1 килограммы 800 рубльден сатылат. Сальвадордон келип, орустарга Сальвадористер сатат 800 рубль. Анжелино. 1 гектарга 660 штук батат. Эң аз бергени 1 түбү 50 килограмм слива берет. 660 штуктан 50 килограммдан эсептеп турган кандай сонун болот. Кийинкиси Black Splendor, анан Black Amber экөө сок чыгара турган. Эгерде бул жерге сок чыгара турган завод курулат турган болсо, ушуну отургузса, сөөгүн чыгарып туруп сыга турган болсо, 90% сок чыгат. Будан жакшы джем болот, анан повидло чыгат будан. Бул производственный соктор да. Кыргызстандын барлык жерлерине бар, бирок айрыкча бул токторулар жакшы болот ушу соктор. Бадам турганда көлдүн тегерек туруп бадам отургузсаңыздар болот. Фердуэль, Ферагнес, Техас, Non-Апрель деген сорттары булар тургандар 15 апрелден кийин гүлдөйт. Местный бадамдардын бардыгы мартта эле гүлдөп алат, анан гүлдүн үшү куруп кете берет, ошончо түшүм алып алат. А булар болсо 15 апрелден кийин 20 апрелге жакындап туруп гүлдөйт. Бардык сууктар өтүп кеткенден кийин. Сулак болот мына. Төртөө сулак, экөө кайракты. Байро менен макако кайрак болот. Мына Фердуэль, Ферагнес, Техас, Non-Апрель, анан мына Байро дегени кайрака. 4 жыл сугарып туруп, анан 4 жылдан кийинкисинде бул түйүктүр ичине сүт топтоп аткан кезде 1 жыл тойгозуп сугарып койсоңор болду. Иштей кетет. Ол шарттуу сугаруу менен жасаса болот. Бочкага коюп туруп, капине коюп ишетсе керек. Жанагына баягы жөн арышын коюп койдуңуздарбы 30 килограммдан түшүм ашпайт. Качан капитка коюп, капитка менен витаминдерин берип, жанагы тамыр ооруларын баардыгы менен күрөшүп, анан жанагы одон сырткары полностью листовой подкормка деп коюп, ошолордон берип баардыгын толук бергенден кийин анан кийин ошондой натыйжа болот. Түшүндүңүздөрбү? Капеллидин немеси канча расход? 1 гектарда израильский болсо $3000, иранский болсо $2000, местный болсо $1000. Гектарына? Гектарына. Кийинки. Анан бизде жүзүм жок туугандар. Мына Токтогулга көлдүн тегереги мына Токтогулдун ичи жүзүм аябай жакшы болот. Кыргызстан өзүн жүзүм менен 1% да камсыз кыла албайт экен да. Жүзүм менен. Ошон үчүн жүзүм отургузулат туугандар. Жүзүмдү көчөттөрү бизде бар 38 түрү бар. Ошонун тең жарымында урут жок, уруу жок. Сон сорттор бар. Кайрылыңыздар канча болсо ушул сиздер менен кызматташканды даярбыз. Анан көп эле банк отургуз десе менде акча жок болуп атат. Азыр мамлекеттин РСК банк аркылуу 1 миллион сом берип атат банкка. 1 миллион сом берет, 1 жылына 33 000 сом эле кошуп бересиңер. Бул процент эмес, бул мудораба деп коет. Мурабака системасы менен 1 жылына 33 000 сом кошуп бере турган кылып бакта акча алсаңыздар болот. Жалал-Абадта ошо берип жатат. Кимдин 1 миллион сом берип жатат? Эгерде индивидуальный предприниматель болсо, кагазы болсо, bir kişiye 7 milyon сом берип жатат. Бак отургузуп алган. 1 жылына 33 000 сом. Ошондо 1 миллион ала турган болсоңуз 5 жылда 465 000 сом кошуп бересиз. 5 жылда. Бул деген мурабака. Экөөң келишесиң, кадимкидей отуруп, кол алышып туруп, мен бак отургузамын, малина отургузамын 1 гектарга. Ошого мага акча керек десең, сол айтат. Сага акча керек болуп атса, менде акча бар. Хорошо, мен беремин. Жылына мага ошол малинанын пайдасынан 33 000 сом ажыратып бере аласыңбы деп. Сиз ыраазымын дейсиз, экөөң кол алышып туруп, анан кийин болду. Бул деген процент эмес. Бул деген алымдардан да суалды, бардыгы так, эч кандай ошо эгине сакалы коюп ондордун бардыгы коркпой алса боло берет. Бербей атат бар.
Жалалабадта беріп атат туғандар, Жалалабад. Эми келдилер, bir hafta oldu келгенине, bir жума oldu. Жалалабад облысқа барайсыздар, барсаңыздар аласыздар. Ооба, жер бар. План проект болады. Байден сұрасына жауап, план проект болады. Проект менен барасыз, мына 1 гектар жерге 6600 малиной көчөт аламын. Басы, мисалы үчүн 150 сом, 10 сом болот. Анан ушуга кабельный кылышым керек. Ага монча кетет. Муну тосушум керек. Ага монча кетет. Бочка аламын, мисалы үчүн 150 сомду бересиз. Жердин кызыл китеби эмес, үйдүн кызыл китеби болот. Үйдү көрөбө коесуз. Ага болбойт банкта. Кооперативдер алса болот. Кооперативтерге көбүрөөк берет. Ооба, кооперативтерге 30 миллион сомго чейин берет. 10 киши уюшуп алып алсаңыздар анан соң 5 жыл бар.